наша Жумалиев делать, мол, кармалаңыз. мындай Жумалиев окшош бойлы коеюн ба? Жумалиев монт отпа баке. Сен тада азыр Несиге көрсөйүн. Эме? Урматтуу достор, мен азырден Монт отпа. көрсөтөм. Мындай кармала. Азыр деген бул эфирде мен жабайын, азыр кайран Жок, сыймак. кызметтер, сиздикинен да кете Мындай берсин. Кете берсин. Экөөнө кете берсин. Тада мен орусчасына сүйлөйм тигимелер. Почему? Анда мындай кармап алайынчы. Достор, блокировать этип атат. Кайра блокировать этип атат. Лайк басып колдоп тургула, достор. Мына. Репост жасай берем. Орусчасына айтыңыз. Здравствуйте, уважаемые друзья, наши сподвижники, наши те, которые слушают, друзья, подписчики, партийцы, которые вступают в наши ряды. Это большая вам благодарность. Зачем большая благодарность всем, кто вы нас поддерживаете. Сегодня причиной нашего сбора получилась, конечно, с утра была такая неприятная весть, когда Азаттык где-то выпустил, потом уже 24-ка подтвердилось, что в отношении Сыймыка, нашего партийца, нашего солидера, можно сказать, даже не можно, нужно сказать, потому что в начале, в истоках этой создания нашего объединения это стоял именно Сыймык. Потому что именно Сыймык меня мы были знакомы с Максатом, но он ближе нас свел ради того, чтобы ради одного интереса, чтобы мы все-таки сделали какую-то лепту в возрождении нашего кыргызского нового кыргыза, чтобы мы помогли все-таки государству сделать так, чтобы наши дети, наше будущее все-таки выросло в уже более лучших и хороших условиях. Это предыстория, которая была. Потом уже Сыймык нас объединил, мы приступили, потом к нам присоединился Жаркынбек Орозбекович. Присоединился Жаркынбек Орозбекович, к нам присоединился. И после того мы все объединились. Мы все стали думать, собрались, и все как бы пошло своим чередом. Но на сегодняшний день ситуация получилась такая интересная. Утром Сыймык, мы, как я до этого сказал, возбудили не возбудили уголовное дело, начали досудебное следственное производство по заявлению самого господина Джумалиева по статье якобы призыв к тому, чтобы он пошел и призывал людей для того, чтобы насильственным действием. То есть, по-моему, по 264, часть 4, по-моему, часть 3, по-моему, там была, по вот этому эпизоду. Но сама сущность и интересность того, написал Джумалиев. Кто такой Джумалиев? Вот поверьте, вот я юрист, здесь Максат Мамутканов был как бы экс-сотрудник ГКМБ, Сыймык юрист. Мы же не такие дурные, чтобы, если мы против Джумалиева идем, да, как бы, это же акулы, это олигарх, да, вот представляете, первая дорога, которая строилась, Даша, это практически он тогда был министром транспорта. Это Акаевский проект был, как эти Митсубиси уходили. Кстати говоря, уважаемый товарищ Джумалиев, я вам передаю привет, там по Митсубиси тоже вопрос возникнет, вы были тогда, по-моему, министром транспорта, потом Сатыбалдиев за вас пришел и эти автобусы ушли. Но это не к этому делу. Самое интересное в том, что вы подали заявление и зарегистрировали ЕРПП. Молодцы. Поверьте нам, мы этого ждали. Мы не хотели превратить, сейчас блатной мир же есть, как блатного мира или еще какой-то мир, в котором говорят, терпила. Привет! Вот так вот можно сказать, да? Терпила, да? Дело в том, что в любом, как бы, чтобы как бы ни было, дело 264, часть 3, мы были готовы к этому. На каждое наше слово, на каждую нашу публикацию, на каждое слово Сыймыка на своей кухне мы имеем документ, который мы ждали, когда же вы все-таки нас спровоцируете. Спасибо вам
господин Джумалиев, вы все-таки оправдали наше доверие. Мы ждали. А теперь мы будем с вами в правовом русле. С вами там что-то, нам это не надо. В правовом русле. Вот это я еще раз повторю. Но здесь хотелось бы отметить еще то, что хотелось бы отметить еще один вариант, что финансовая полиция сегодня возбудила уголовное дело по 2 статьям. Это незаконное обогащение и, по-моему, и второй там во время этого, я что-то хорошо, быстренько так посмотрел, но по 2 статьям. Но самое интересное в том, что санкция по возбужденной, будучи премьер-министром. Но самое интересное в том, что санкция этих статей против Джумалиева, она в 2 раза больше санкций даже с Юмом. И назначенная лингвистическая экспертиза, я понимаю, назначенная лингвистическая экспертиза, это, конечно, будет призывы искать, но мы здесь о вам авторитетно заявляем, потому что мы юристы, мы все прекрасно понимаем. Чтобы не было каких-либо сомнений, мы еще раз пересмотрели все серии Цимыка, и мы увидели, что никакого призыва идти не было и нету. И наоборот, все надо сдать доход государства. Вот был самое. Он Цимык же не себе просил. Он просил для народа. Отдайте это все народу. Потому что вы поймите правильно, почему мы начали государство. Почему мы начали именно с господина Джумалиева. Первый президент был Аскар Акаевич. Аскар Акаевич создал эту коррупционную систему. И эта система, она существовала в то время. И первым, кто в этой системе был, можно сказать, стоял у истоков этой системы, это именно господин Джумалиев, который во времена приватизации, когда вот эта вся прихватизация пошла, когда мы еще многие документы не стали выкидывать, но после сегодняшней студии «Кухня» Цимыка Джапыкеева, то мы с завтрашнего дня начинаем запускать новые документы, по которым мы так показывали. Поэтому на каждое слово, сказанное Цимыком, у нас имеется подтверждение. А теперь вопрос господину будет Джумалиеву. Господин Джумалиев, а вы сможете обосновать то, как вы стали, будучи премьером, владельцем, к примеру, Татана? Ведь это второй по величине был завод в мире, да? Второй же это был завод в мире, который должен был делать. А вы этот завод разгромили. Потом Гоин, потом эти рынки в в Кочгороде, завод ЭВМ, вот этот ваш институт. Вы что думаете, мы не просмотрели, сколько вы у пакистанцев получаете? Мы даже получили те документы, которые товарищи пакистанцы, которые уехали, поскольку это $7 000 брали. Мы это тоже на видеосъемку сняли, мы это тоже покажем. Подождите, этот день придет. Но за весь этот период вы, по-моему, заплатили, за весь этот период в виде таких простых налогов, по-моему, не более 30 миллионов. За 30 лет вы заплатили около 30 миллионов налогов. Интересно. Вот. Мы там нашли вам кое-какие счет-фактуры, по которым денежки списывались. Но это все будет потом предметом рассмотрения. Спасибо вам, господин Джумалиев. Мы рады, что все-таки вы решились на такой шаг, зайти в правое русло. И мы, соответственно, будем защищать свои интересы в отношении Цимыка. Я лично буду выступать адвокатом Цимыка Джапыкеева. У господина Джумалиева тоже очень неплохой адвокат, он мой друг, Бакыр Джумашев, он хороший друг. Поэтому мы хорошие друзья. Я надеюсь, что мы с Бакыром все-таки посостязаемся. Мне с ним всегда было приятно посостязаться в правом поле. Мне это даже нравится. Он хороший соперник. А что касается экспертизы и МВД, то есть один такой момент. Я хотел бы обратиться к Кашгарбекеге. Я хотел бы обратиться к Памиру Джумалиевичу. Не давите, не надо. Вы же видите, сколько у нас тех, которых мы сдерживаем, которых мы призываем к тому, чтобы не выходили ни на какие митинги, протесты. Мы будем продолжать свою борьбу на этой кухне.
на этой кухне будет. Правильно, Максат Юнайевич? Правильно, да? Абсолютно. Мы не собираемся выводить на улицу людей, мы не собираемся кого-то агитировать, мы не собираемся идти против действующей власти, нам это не зачем. Мы пойдем законным путем, даст Бог, если все это куда-нибудь закончится, если нас народ поддержит, то я так думаю, мы пойдем в парламент, да, Конечно. будем баллотироваться, правильно же, да? Народ потребует, Народ потребует. народ захочет. Да. И мы пойдем, и мы вполне законным путем выборов мы постараемся попасть в парламент. Конечно, почему я обращаюсь к Кашгарбайке? Кашгарбайке, вы же меня очень хорошо знаете. Памир Джумалевич, вы тоже меня хорошо знаете. Ведь это на сегодняшний день вы обязаны, конечно, были зарегистрировать ЕРПП, вы не можете взять, но я бы просто хотел бы обратиться к вам с одной большой целью. Потому что первые провокации пошли против меня. Я это выставлял в соцсети. Что первая провокация была против меня, вторая провокация против Максата Мамутханова была. А потом вот теперь, получается, по Сыймыку Джапакееву, по-нашему. Во-первых, Сыймык, я сразу танцлю кетейн, Сыймык это мой братишка. Почему братишка? Потому что без еще кудаларвас, турал Сыймык, без кудаларвас. Поэтому я буду за него немножко бодаться как за родного братишку. Поэтому здесь. А вот что касается ГСУ, то, уважаемые следователи ГСУ, не ведитесь на те деньги господина Джумалиева. Господин Джумалиев вам будет давать деньги, поверьте мне. Он будет вам отстегивать, лишь бы вы постарались посадить Сыймык Джапакеева. Но санкция той статьи, по которой, тем более у него есть, корочки есть, он больной сахарным диабетом, а есть распоряжение правительства, постановление правительства, то в этом постановлении правительства четко описана норма, что те люди, которые болеют сахарным диабетом, тем более его категории, то его под стражу брать невозможно. Так что мы на все моменты, на все параграфы готовы, мы готовы по всем этим. И спасибо большое господину Джумалиеву за то, что он все-таки решил бодаться в правом поле. Но в его случае было бы гораздо лучше было в его случае все-таки сделать признание своей вины, прийти с явкой с повинной, показать все те доходы, которые он незаконно сделал, показать все сокрытые доходы, показать налоги, которые скрыли, показать все эти счет-фактуры. И согласно его возраста, то я так думаю, суд бы принял бы к нему. Но дело в том, что да, сейчас амнистия вышла после 60, да, господин Джумалиев стал 60, я понимаю. Но дело в том, что в этом бизнесе замешан не только господин Джумалиев, в этом бизнесе замешан и супруга его замешана, родственники. Например, по Хочкорате там явно превышение власти было явно. Там вы даже человека 2 года держали в психушке из-за какого-то этого. Понимаете? Сегодня мы когда вот это услышали, это сердце кровью обливалось, когда вы нормального человека ради того, чтобы забрать там, и базар построить, там, и инкубатор, да, он сказал, какой-то был. Вот, вы забрали это, и вы этого человека посадили на 2 года. Я просто не хотел бы как бы это говорить, это один момент. А, кстати, Максат Синович, вы не помните такой момент? Я помню, что, было какое-то уголовное дело, я даже, по-моему, участвовал в начале этого уголовного, потом, в 2005 или 2006 году было убийство 2. Татанда, да? Было такое дело. Татанда. Охрана. Достор, Татанда 2000 эстеп кеттим мен да, 2005 жылы убийство болгон. Да. Ошону жаап коюшкан. Вот сотрудники охраны Татана в подвале убили 2. И вот это дело каким-то образом оно закрылось в то время. Но это дело тоже надо поднять, почему это дело закрылось и кто это дело закрыл. Поэтому это предмет рассмотрения следственных органов. Я надеюсь, что куда-нибудь, иншаллах, и у нас... Урматтуу көрүүчүлөр, Кимсиз? тааныштырып кетейин. Ооба, менин Кандидат атым медицинский доцент. менин атым Ученый киши. Жаркынбек Касымбеков. Өзүм кесибим боюнча Сабак врачмын. берет. Врачмын. Азыр эми
докторат катары ошо докторлук диссертацияны жактоонун алдында турам, буйруса. Мына чоң казатка кошулуп калганым азыр эле болду, бирок чоң абдан ополтоодой көтөргүс чоң иштер жазалып атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Анан мен бир кызык нерсени айтарым, мен Жумалиев менен иштешкем. Мен мына Жумалиев менен иштешип, ошол жана азыр медициналык университет, эл аралык медициналык университетинде ректор болуп иштегем 1 жылдай. Мен иштеп атканда ошо Роза Асановна Аманова биринчи проректор болуп иштеди. Мен эми бул жерде мына сыймык калпайт турбайт. Бир дагы Жумалиев жөнүндө бир дагы терс маалымат берген жокмун, туурабы? Сыймык мына же болбосо мына иштешкен киши менен эми баягы ичкен кудууңа түкүрбө деген жакшы сөз бар. Мен андай акмакчылыкты жазабайм. Бирок мына Жумалиев жана анын байлыгы тууралуу, анын үй бүлөсүнүн тегерегиндеги маалыматтар менсиз эле жетиштүү. Мына сыймык айтып чыккандан бери канча эл келип атат, канча бизге ошо чоң казаттын офисине бизге персоналдык 300 киши келип атат. Арызданып атышат, зарланып аткандар толтура. Мына бүгүн 1 миллиардердин үстүнөн 1 миллиардер азыр айтабыз. 1 2 кухня. Эмки серияда. Кухняда айтабыз, Бүгүн кухня 9 болбой калды, Бүгүн ачуу тарады. Мына канча карагылачы айланайын 1 миллиардердин үстүнөн канча документи менен чыдап кетти. Оюмду бүтүрүп коеюн, Сыймык. Анан бул жерде мына эл биlikти, элдин аң сезими ойгонду. Элдин аң сезиминде революция болдук десек да болот. Мына дүйнө жүзүндө толгон токой мисалдар бар. Мына ошол эле Зеленский, Пашинян жалаң элдин арасынан суулуп чыгып, элдин кызматын аткарабыз деп ошондой жүктү аркага отурушат азырчы. Эми биз аны Кудай өзү билет, эми Кудайдын алдында туура элдин алдында ак иштей берсек, ал өзү ордоруна коюп коет да. Мына Сыймык ошондой элдик баатырлардын бири. Ошончо коркпостон, ошондой акчасына кызыкпастан, духум менен айтып чыгышка буга деле чоң эме керек, эрк керек. Ишенсеңер. Мына баарысы эле будуңчаң болуп айтылып жүргөн, буктурма болуп жүргөн нерсенин баарын Сыймык жарылды. Буга дагы чоң эрк керек, энергия керек буга дагы чоң жоопкерчилик керек. Анан мына азыр уголовный жана кылмыш иши козголуп, аны изилдөө жүрүп атат дейт. Биз ишенип кетер элек. Мен айтып берейин, кылмыш иш жөнүндө. Эме, жанагы лингвистикалык экспертизага ошо мен ишенем. Мындай беспристрастно баардыгын туура так аныктап берсеңерди суранабыз да. Мына, урматтуу достор, мен силерге бир нерсе айтайынчы. Мына, бүгүн мага особо тяжкий уголовный дело козгоптур. Тиги эмеге, Жумалиевке мен тяжкий иш козгоптур да. Где справедливость? Мага эмнеге иш козгойт вообще? Вообще эмнеге иш козгойт мага? Мындай ойлосоңор, мага эмнеге иш козгошойт? Эмне Жумалиевдин бир тал чачы түштүбү? Эмне мен 10 000 киши менен барабыз деп койгом, керек болсо деген жери бар, мисалы деген жери бар. Мисалы 10 000 киши менен үйүнө барып туруп, ай Жумалиев, татанды бүт барын государствого өткөрүп бер деп айтсак, эмне незаконный болобу? Государствого алып бер десек, незаконный болобу? Карызды төлө десек, мисалы айттым, 10 000 киши менен керек болсо дедим. Мисалы барып коебуз дедим. Барып коебуз. 10 000 киши менен барып туруп, эчтекесин чакпай, Жумалиевди эчтеке тийбей. Давай, төлө деп койсокчу, сезгенип калат да. Жумалиевди Кудай буйрса уттук. Бүгүн иш козголду. Достор, барыңар поделиться кылла, барыңар. Азыр, достор, биз мына браттар келиптир. Рахмат браттарга. Үйдө эле болом мен, эч жака мына мен уш жерден эле айтып коем. Эч кандай лингвистический эмнеге берет? Мен эмне преступникминби? Эмне чындыкты айткан киши преступникпи биякта? Эл калыс эл, абдан калыс эл. Просто бул калыстыгыңарды силерди политиктер кетирди да.
илгери элдин калыстыгын айтып берейинби кандай эле. Мисалы 90-жылы Мадумаров коет да. Койсо дагы бир Мадумаров деп коет, дагы бир Мадумаров деп коет. Ушундай кое берет да. Сорону Адахан Кимсанбаевич бир тыйын бербей ат менен каждыйына басып жүрүп элдин калыстыгы үчүн утуп келчү. Текебаев деле ушундай болчу. Мисалы мен Адахан Кимсанбаевичтен сурадым. Утканда кантип ат мечайт еттиңер десем, 2 кой сойдум деди же 1 эле кой сойдум дейт. Мен акчам жок болчу дейт. 50 эле шайлап алган дейт. Силер көтөргүлө бизди. Мына лайкыңарды басып тургула. Лайктан коркот буларың. Басып тургула. Канча адам экениңерди билгискиле. Достор, айтып коеюн. YouTube канал бүт үстүндө жазып турат. Подписка алып, Facebook'tu блокировать етсе, YouTube'дан айтасыз. YouTube'дан эметсе чоң казаттын эмесине, Facebook'уна кошулуп алла. Меникин блокировать етсе, чоң казаттан айтылат. YouTube'да чоң казат бар. Ага дагы подписываться етип койгула. Достор, түшүнсөңөр, силер ошолорго подписываться етип туруп, лайк коюп койсоңор, анан ошол жактан акча чөбөрөт. Анан ошол акчага азыр биз адилеттүүлүктү алып келип коебуз. Кудай буйрса. Эмнеге мага иш козгойт, достор? Мен мага вообще переживать эткен жокмун. Просто айтам, эмне адилеттүүлүктү, чындыкты айта албайбызбы? Эмне анда? Эмне деген конституция? Текебаев кана? Текебаевдин конституциясы менен мен мына Салянова жазып кеткен бир Салянова кетип баратканда антикоррупционный эме жазган, мыйзам. Ошол мыйзамды негизинде айтам. Мага деген наоборот, булар деген поощрение бериш керек, охрана коюп бериш керек, иш козгобой. Бул кандай өкмөт бул? Мен түшүнбөй атам. Ошол антикоррупционный мыйзамга карасак, ошол Салянова деген жазып туруп жогорку кеңеш алып берди да. Ошол мыйзамда мындай деп турат. Коррупциялык көрүнүш боюнча кайрылган киши иш козгобойт, наоборот, акча берет. Эгерде ошол заявление болобу, кайрылуу боюнча иликтөөнүн негизинде мамлекеттик бюджетке аныкталган уурдалган акча, чыгымдардын баары туура болуп чыкса, ошол акчанын эсебинен 10% канча процентин ошол арыз жазганга төлөп бериш керек. Демек, эгерде Жумалиевди деген азыр мына фин полициясы канчасын текшерет, эгерде ошонун баары далден чыгат турган болсо, анда ошонун деген акчасынан сыймыкка деген төлөп бериш керек анда. Анткени ушу сыймыктын деген айткан сөзү менен ушунун баары башталып кетти. Эми демек ошонун 10% бияка төлөнүп калыш керек. Иш козгобой, наоборот. Мына биз деген ушуну деген рахмат айтып калдык, мынакей сыймыкка кийин аны рахмат айтып калабыз. Анан бирок сыймык ошол акча сыймыкка келип түшкөндө салык төлөш керек. Анткени ал подоходный налог болот. Подоходный налогун төлөш керек. Эми баарын деген мыйзамдын чегинде жасаш керек да эми. Ал акчасынан деле салык төлөйт сыймык. Кухня 9-ти азыр тикебес менен тик турал кыргыздар деп айтайын деген. Мына браттар келип калышты, мына. Браттар, Нельзя. Азыр только кухня 9-ти чыгартпай койду, мына. Мына ушу кишилерден сурагыла. Мына бирок берип койдум, записти берип койдум. Үчөөнө тең берип койдум записти. ооба. Турабы, браттар, айтып койгула, Алды. Записти алдыңарбы? Кухня 9 чыкса атомный бомба жарылат, достор. Айтып эле коеюн. Мына үчөөнө тең бердим. Турабы? Дальше айтып бересиз. Иши кылса антикоррупционный мыйзамы ушундай. Эгерде аныкталган кылмыштын деген келтирилген мамлекетке зыяны аныкталып, ошонун деген баардыгы мамлекетке өндүрүлгөндөн кийин, ошол кайрылган кишиге 10% официально төлөнүш керек, официально. Бул поощрениясы. Ошондой мыйзамды мынакей жогорку кеңеш кабыл этип койду. Эгерде ошого таянсак, анда фин полиция жасап аткан иштин негизинде сыймыкка анан ушу кайрылган арыздар менен келген кишилердин баардыгына кайра 10%тен төлөп бериш керек болот. Мынакей. Ошонун баардыгы деген эми мыйзамды иштетиш керек. Реалдуу түрдө коррупция менен күрөшкөндү баштадыкпы? Эми ошол мыйзамды дагы аягына чейин иштетиш керек. Анткени эл түшүнүш керек. Оказывается, ушундай экен.
эгерде бир коррупциялык көрүнүш боюнча кайрылсак, оказывается ошондон дагы Акча. мамлекет акча төлөп берет экен да. Иш козгобойт. Иш козгобойт наоборот. Эми көрөбүз. Ошон үчүн мындан коркпогула. Анан бирок мынакей, баарыңар подпискага тургула. Подписка. Бүт YouTube каналдарга подпискага тургула. Бүт мынакей биздин страничкаларыбызды өзүнчө подписка жасагыла. Чоң Азаттын YouTube'дагы каналына өзүнчө подписка тургула, Facebook'тагысына өзүнчө подписка тургула. Канчалык көп киши подписка болсо, ошончо киши бизди колдоп атат деп биз силерден деген маалымат алган болобуз. Анда канча миллион кыргыз бизге подпискага турса, биздин аркабызда ушунча миллион кыргыз бизди колдогон, биз деген туура айтып атат деген болот. Ошон үчүн силерге кайрылып кетет элек. Баарыңар коркпой подписка жасагыла. Баарыңар деген лайктарды баскыла, репост кылгыла, комментарий жазгандан коркпогула. Жаза бергиле. Чындыкты, ооба, чындыктын баарын жаза бергиле. Мынакей, адилеттүүлүктү биз ушинтип чындыкты айтып орнотушубуз керек. Калыстыкты деген кааласак, ошентип жазышыбыз керек. Ар бир мынакей Кыргызстанда болуп аткан өзүңөрдүн бүт мыйзамсыз нерселердин баардыгына каршы туралы десек, ушинтип биздин деген коом өзүнүн пикирин мынакей Цукерберг берген мына лайк басканга тыйын төлөбөйсүңөр. Комментарий жазсаңыз тыйын төлөбөйсүз. Бирок өзүңүздүн деген пикириңизди билдирип, мына бийлик да аны окуп атат, көрүп атат. Мына ГКНБсында, МВДсында дагы, прокуратурасында дагы балдар отуруп алып туруп, ошонун баарын окуп атат. Алар дагы түшүнүш керек. Эл өзгөрүлүп атат. Эл наң сезими өсүп атат. Мурункудай деген Акаевдин, Бакиевдин убагында заказной иштер уже ишке ашпай калат. Иштебей калды уже. Ошону деген эл түшүнүш керек дагы, бийлик дагы ошону түшүнүп атат. Ошон үчүн бийликке рахмат айтып коелу. Финполициянын балдарына да рахмат айтып коелу. Эрдик жасадыңар балдар. Рахмат силерге. Эми ошол эрдикти аягына чейин чыгарып бергиле. Эл күтүп атат ошону. Туугандар, келгиле, коркпогула. Достор, барыңарды всегда достор дейм. Мен мурун силерге кечирип койгула, ойготуп атканда айткам. Эки кыргыз бир индюк турат дегем. Эки голос бир индюк турат. Индюк 2000 сом турат. Айткам мен. Соттосоңор соттогула. Достор, эми бир лидер партия айтат. Эми 1000 сомдон албай койсо, эмне кыласыңар деп бир журналист сураса, эми 20 миңден 30 миңден бере беребиз дейт. 20 миң, 30 миң бир торпок, анда айтып коеюн. Силер адам болгулачы. Эми биринчи жарым индюк болсоңор, анан торпок калсаңар деле торпок болуп каласыңар. Адам болгулачы достор, адам. Азыр моякта кухняда отуруп алып, тарых жазылып атат керек болсо. Мынтип бир дагы саясий партияны, мисалы канча, эмне деген бар, мисалчы, эчтекен колдобой эле мына. Биз элден чыктык. Мына кухон. Эл үчүн чыктык. Айтыңызчы. Чындык үчүн чыктык. Ошону деген түшүнүп койгула, туугандар. Ушинтип деген биз деген байылы деген жерибиз жок. Уурдап бийликке келип тонойлу деген биздин деген максатыбыз жок. Мамлекетти оңдоп кетели деп атабыз. Элди оңдоп кетели деп атабыз. Биздин балдарыбыз менен неберелерибиз бир нормальный мамлекетте жашасын деп атабыз. Ошон үчүн мынакей коррупцияны реально түрдө жок кылышыбыз керек. Бир жолу төрөлөт экенбиз. Бир жолу жашайт экенбиз. Бир жолу ар жака да кетебиз. Баарыбыз деген тияка барганда суракка түшөбүз. Ошону билип койгула. Ошол жака барганда, ошол жакта Манас атабыз менен деле жолугат экенбиз. Кудай буйрса. Анан ошондо Манас атабыз менен пайгамбарыбыз деле сурайт бизден. Акмактар, силер деген ушинтип өмүрдү силерге берсем, эмне кылып жүрдүңөр ошол жакта? Эмне жакшылык кылдыңар дегенде, эмне деп жооп беребиз? Ошону ойлоп койгула. Ошону ойлоп койгула. Бизде деген мынакей канча миң жылдан бери жашап аткан, бизге чейинки болгон ата бабаларыбыздын арбактары карап атат баары. Ошолордун алдында мынакей азыр биз жоопкерчиликтүү болуп атабыз. Биздин Кыргызстандын деген бүгүнкү турмушу бул турмуш эмес болуп калды. Биз деген экономикалык көрсөткүчтөр боюнча Африкадагы кул болгон мамлекеттерден да ылдый түшүп кеттик. 146 орунда турабыз ООНдун экономикалык көрсөткүчтөр боюнча. Туугандар, эми бул деген өтө оор нерселер. Түшүнүп атасыңар да. Ошон үчүн келгиле. Бирдикке келишибиз керек. Реалдуу түрдө мамлекетте деги болуп аткан бүрт нерселерди колубуздан келет. Бул бүт баары биздин ниетибизден болуп атат. Өзүңөрдүн ниетиңерден болуп атат. Таза балдарды деген колдобосоңор, таза балдарды өзүңөр чыгарбасаңар, шайлабасаңар,
кантип анан бийликти деген оңдойбуз. Ошон үчүн ошол жакка деген таза балдарды кантип алып келе алабыз? Акча төлөбөй. Түшүнүп атасыңарбы? Биздин жасап аткан иштерибиздин максаты ошол болуп атат. Таза балдарды кантип ошол жака жеткире алабыз? Кантип ошол жакта отуруп аткан азыркы деген чиновниктерди взятка чогултуп аткандардын баардыгын, коррупциянын башында отуруп аткандарды кантип албаштырабыз? Шайлоо убагында баарыбыз добуш менен эле келип туруп өзүбүздүн деген ниетибиз менен, ак пейилибизден ак иш жасашыбыз керек. Ошон үчүн шайлоодон коркпогула. Шайлоого барбагандарды бардырышыбыз керек. Барбагандар жаман. Барбагандарды ошолорду ойготушубуз керек. Барбагандар. Шайлоого келип туруп өзүнүн деген добушун калтырып кетиш керек. Дагы таза балдар ошондо келет. Таза балдар гана таза мамлекетти жасайт. Уурларды деген колдобошубуз керек. Уурлар деген уурдагандан башка эчтекени билбейт да. Ошон үчүн биздин де күйүп бышып кайнап атканыбыздын деген себеби ошол болуп атат. Таза балдарды таап азыр даярдап, ошолорду деген кантип биз деген бийликке аралаштырып, бийликке деген жардам берели тазаланганга. Бул деген бир күндө болбойт. Бирок 1 жыл, 2 жылдын ичинде мынакей шайлоо болот. Шайлоого деген таза балдарды алып келишибиз керек. Ошентип таза деген шайлоо менен таза жогорку кеңешти жасашыбыз керек. Өкмөттү деген таза балдар менен толтурушубуз керек. Ошентип деген бийликке жардам беришибиз керек тазаланууга. Жаңы деген тарыхты жасашыбыз керек. Тополоңдун кереги жок. Бүттү, жетет. Биз 2 революцияны башыбыздан өткөрдүк. Экономикабыз андан бери өскөн жок. Карызыбыз эле өсүп атат. 90% Ошон үчүн жаңы көз караш менен, пикир менен, таза кол менен барып, таза ниеттүү балдарды алып барып, таза иш жасайлы. Ак бололу өзүбүз. Туугандар, болду. Мен сөзүмдү токтотоюн эми. Орысчасынан урматтуу туугандар, ушу орысчасынан дагы бир айтып коеюн, почему айтып коюш керек мындай. Ну, я много говорить не буду, потому что мы должны немножко смешивать. Вот, Максат Сюналевич сегодня очень так сказал, почему? Потому что очень таки все недовольны тем, что дело было возбуждено в отношении Сыймыка Жапаркеева. Почему? Потому что это само по себе возбуждение, оно не имеет под собой никакой судебной перспективы. Поэтому это просто лишняя трата времени и игра на публику. Пускай мы этого ждем. Но пользуясь этим эфиром, я хотел бы еще раз сказать, что на сегодняшний день кухня 9 не будет. Почему? Потому что кухня 9 это собственность киностудии, говорит и показывает кухня Сыймыка Жапаркеева. И там те лица, которые в кухне 9, это действительно те лица, которые потом, ну там очень будет жарко в реальности, там в кухне 9 будет действительно реально жарко. Сегодня мы остановимся на вот этом, том, что мы пришли в поддержку, и мы сегодня рады, и мы сегодня победили, можно сказать, что сегодня, когда финансовая полиция возбудила уголовное дело, то считаю, что это наше большое достижение. Достижение Сыймыка и достижение его сопартийцев, то есть всего Чонгазата. Вот. Помимо этого, я хотел бы обратиться, пользуясь случаем, к нашим партийцам, к нашим тем, кто сочувствует нам. Никаких митингов, поддерживающих нас, сочувствующих, поддерживающих нас, которые каждый день приходят. Вот. На сегодняшний день я могу смело сказать, у нас уже более 40 тысяч, да, получилось людей, которые нас поддерживают и очень даже хорошо поддерживают. Поэтому большая просьба, не выходить ни на какие протестные акции. Этого не надо. Ни на какие протестные акции не выходить. 16, вот этим в соцсетях везде пишут, что 16 какой-то митинг будет. К этому митингу мы призываем всех граждан, не выходите к этому митингу, потому что к этому митингу мы никакого отношения не имеем. Вот. Мы хотим прийти в Жогорку Кеңеш законным путем, потому что в этом году это выборы. Зачем переворот, зачем переворот, всякие революции, когда можно все это просто собрать чистых ребят,
собрать сильных, чистых управленцев и прийти командной прийти просто через выборы в Джордж Кенеш и там уже сделать какие-то либо движения. В связи с этим, реформы, большие реформы, потому что мы, работая в общественном движении Чонгазат, занимаясь волонтерством, мы посмотрели, что реформы очень необходимы. Поэтому, уважаемые друзья, уважаемые подписчики, уважаемые все, прошу вас, мы все просим вас не поддаваться провокации. Почему? Потому что данное возбуждение уголовного дела, это могут специально спровоцировать для того, чтобы поднять какие-то волнения, а потом все это взять и перекинуть на Чонгазат, что это якобы они. Я официально вот здесь заявляю, что мы всех призываем к тому, что не было никаких и поэтому не надо никаких митингов. Мы пойдем только в правовом поле, мы пойдем только через выборы. Мы только пойдем через выборы. Так что решили. Да, мы все так решили. И у нас изначально такая позиция была. С самого начала у нас была позиция, что мы идем только законным путем в правовом поле и только через выборы. Поэтому сейчас передам Жаркынбеку Розбековичу. Жаркынбек Розбекович, вам слово. Спасибо. Урматтуу көрүүчүлөр, бул бүгүнкү болгон ошо финансылык полициянын козголгон кылмыш иши баардыгыңыздардын жеңиши деп мен ачык эле айта алам. Анткени мына ушул коомдук пикирди жарата алдык. Мына сыймык баштап баарыбыз колдоп, элдер тигеме тик сиздер да турдуңуздар, баарыңыздарга чоң рахмат. Лайктарды басып аттыңар, комментарий жазып аттыңар. Мына ачык эле айтыш керек, бийлик ошондон сезденип, кой деп анан эки жак теңдүү болсун деп анан тигил тарапка дагы уголовка чачты да. Ошон үчүн сиздерге чоң рахмат, колдооңуздарга бир бололу. Келечек алдыда. Колдооңуздарды, сыймыкты колдогонуңар баарыңар лайк баскыла, комментарий жазгыла, баарыңар поделиться кылгыла. Мынакей, колуңардан келгениңер азыр деген ушул заманбап технологиялардын убагында ошонун баарын колдонуп калышыбыз керек, туугандар. Түшүнө атасыңарбы? Обязательно все болеющие за нас, поддерживающие Сыймыка Жапыкеева, пишите лайки. Обязательно комментарии оставляйте. Свои взгляды, не бойтесь, комментируйте. Вот таким образом мы должны демократично до власти доводить наше мнение. Не боясь. От этого, вот все, что мы комментируем в соцсетях, это все видят, это все читают. Все, что у нас в душе, все, что у нас в голове, все наши мечты, все это и есть. Открыто мы пишем. Скрывать нечего. Наша самая главная задача и мечта – это реально совершить реформы в этой стране. Мы должны хоть раз в жизни правильно, демократично это сделать. Дважды переворачивали, хватит, надоело. Все мы это видели, сами даже участвовали в этом. Вот 10 лет прошло с последней. Что мы получили? Ничего не получили. Вот Сыймык, кроме этой кухни, в съемной квартире, ничего не получил. В съемной квартире, вот он здесь сидит. Это не его квартира, он снимает. У него, у человека, который всю жизнь проработал, 17 лет проработал в прокуратуре, нету квартиры. У нас сколько сотрудников есть, которые уходят на пенсию без квартир. Всю жизнь вот так вот проходит. В конце и детям оставить нечего. Поэтому мы должны построить нормальное государство, которое будет заботиться о своих сотрудниках, о своих государственных служащих, чтобы была достойная зарплата у всех, чтобы никто не нуждался ради того, чтобы прокормить свою семью, ходить там, вымогательствами заниматься, воровать, участвовать вот в этом всем беспределе. Мы должны сделать нормальную страну. Должны, это наша задача. Давайте, ребята, настраиваемся на серьезную работу. Мы должны подготовить команду, у нас нет времени много. Месяц-два мы должны успеть создать новую команду, новых реформаторов, которые мы должны презентовать людям. Люди должны поверить и в конце концов выбрать этих ребят на выборах. Не за деньги, а только из-за того, что нужно страну менять. Меняют. Без денег ребят надо выбрать, без денег. Даже если...
надо. Даже если надо будет, мы должны эти деньги сами из своего кармана хоть по 100 сомов собрать все и обеспечить, чтобы у этих людей были хоть какие-то деньги на выборах. Почему? Потому что по Текебаевской конституции, по закону о выборах, партия должна собрать 5 миллионов сомов залога и в ЦИК. Откуда у чистых ребят будут эти 5 миллионов сомов? Откуда? У них квартир нету, машин нету, на бензин денег нету, на маршрутку. Откуда? Поэтому мы должны собрать эти деньги для этой партии. Собрать. Дать им наказ. Чуть-чуть денег на их рекламу. И все, и вперед. Мы должны эти выборы сделать честными. Народ должен понять, что даже по одному сому мы должны собрать, по 100 сомов собрать. Но чистыми руками, с чистыми намерениями сделать это все в этой стране. Понимаете, ребята? Вся надежда на вас, на вас. Вот ваша помощь. Каждого из вас. 6 миллионов кыргызов, подпишитесь, граждан нашей страны, на Сымыховский канал, на наш канал. Как только за миллион подписка пройдет, YouTube будет платить деньги официально. Facebook начнет платить, все соцсети будут платить. То есть мы должны помочь хоть таким образом попытаться собрать эти деньги людям. 1 миллион просмотров сделайте, все. Пашинян же смог это сделать. Мы что, не сможем, что ли? Сможем. Поэтому, ребята, поддерживайте пока вот так. Потом, когда у нас будет активная политическая работа, тогда уже это совсем другой уровень. Но для этого уровня мы должны подготовиться. Поэтому мы должны собрать вокруг себя команду новых реформаторов, ребят. Если вы кого можете предложить официально, предлагайте нам, Чонгазату. Вот этот парень может вам энергетику от коррупции избавить. Вот этот может ваше Министерство образования от коррупции избавить. Вот этот может у вас полностью транспортную сферу. У нас практически все министерства коррумпированные. Все, мы же знаем об этом. Ребята, давайте нам таких молодых ребят. Мы должны их увидеть, услышать. Они должны реальные программы написать. Прийти, выступить перед обществом, перед нашими людьми. Хотя бы обкатку пройти. Мы должны услышать. Взять лучшее, может быть, чем-то дополнить и сделать. Реально мы должны народную программу создать. Обратно, поднятие нашего государства. Мы должны альтернативную программу написать. Развитие нашего государства. Это должна быть народная программа, а не программа какой-то там одной персоны или вождя из какой-то партии. Ребята, должен быть большой коллективный труд. И эту народную партию мы должны сами создать. Сами этих ребят обязать, мозгами пошевелить немного, а потом чуть-чуть им помочь хотя бы финансами, и эти ребята сделают. Поверьте, сделают. Мы их заставим. Для чего мы их будем выбирать? Для того, чтобы они делали. Наша задача вот таких ребят найти, вселить в них надежду, потому что это как в школе. Мы же все в школах учились же. Наши все отличники в классах никогда не были героями, хулиганами, выскочками.